Аскерди кызмат учурунда дагы бир жоокер каза тапты. Бишкекте 19 жаштагы жигит өз жанын кыйды. Маркумдун туугандары буга улуулар тарабынан көрсөтүлгөн кысым себеп болду деп жатышат. Депутаттык комиссиянын кийинки отурумуна мурдагы байжачы Райым Матраимов чакырылды. Азаттыктын иликтөөсү боюнча жаңы маалыматтар чыгууда. 2 күн ичинде Кытайдан Кыргызстанга киргендердин саны 40 ашты, бирок алардын баары эле изоляторлорго алынбай жатыштын себеби эмнеде? Байыркы бабалардан калган балбал таштардын каталогун түзүү сунушталууда. Былтыр Таласта жаңы таштар табылып, маданий тарыхый мурастардын тизмесине киргизилген. Мына ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк мен Алтынбек Беделов тааныштырам. Кутман кечиңиздер менен. Салматтыкты сактоо министрлиги Кытай менен чек араны ачпай турууга чакырды. Буга дүйнөлүк салматтык сактоо уюму коронавирус башка өлкөлөргө жайылып жатканына байланыштуу эл аралык өзгөчө абал жарыялаганы себеп болду. Өлкөнүн башкы дарыгери Космосбек Чолпонбаев Кыргызстанды коркунучтуу илдеттен оолак кылуу үчүн чек араны жабуу керек дейт. Акыркы 3-4 күн ичинде эле Үрүмчүдөн Россия, Казакстан аркылуу келген 42 адам Кыргызстандын чек арасынан өткөн. Алардын 24-ү кыргыз жараны болсо, калгандары кытайлыктар. Кошуна өлкөдө майрамдарга байланыштуу чек ара 31 январга чейин жабылган. Бүгүн бул мөөнөт аяктады. Бирок коронавируска байланыштуу чек араны ачпай туруу боюнча азырынча чечим кабыл алына элек. 213 адам өмүр менен коштошуп, 8000 чукул киши илдет жуктуруп, дагы 1400 жакыны оор абалда. Мына дал ушул сандар Кытайдагы абалдан кабар берет. Оор илдет коңшу мамлекети жапырт каптап, башка өлкөлөргө жайылып жатканына байланыштуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму эл аралык өзгөчө кырдаал жарыялады. Учурда ар бир мамлекет чоочулап, жарандардын коопсуздугун камсыздоо аракетинде. Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги да вирусту алдын алуу жана аны менен күрөшүүгө даярбыз дешет. Азырынча өлкө аймагында оор илдетке алдыккан жарандар каттала элек. Дарын барын тең тизмектеп, кайсылардын кандай запастары бар, фарм компаниялардын иштеп аларындагы запастарын жазып атабыз. Изоляторлор азыр 100 ашып, изоляторлор Кыргызстан боюнча район койдук. Ну, максималдуу азыр Бишкекке да азыр Койташ военный госпиталь мындай полностью загруженный эмес экен, ошо жерге да азыр централизован деп эмени түзүп, ошо жерге биздин врачтардын баарын алып, медициналык жабдыктар менен, дарыдармек менен камсыз кылып, алда уже иштей баштайт. Кыскасы байыл абал орлошуп кетсе, биздин министрлик даяр э? Биз максималдуу түрдө болгон иштин баарын жасайбыз. Учурда аба майдан 22 көзөмөл өткөрмө пункттарында тепловизорлор коюлуп, санитардык карантиндик чаралар күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Саламаттыкты сактоо министрлиги илдетти Кыргызстанга жолотпоо үчүн Кытай менен чек араны жаап салууну сунуштады. Бирок дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башчысы азырынча эл аралык каттамдар менен соодага чектөө киргизүүгө жүйөлөр себеп жок экенин билдирген. Кытай жаңы жыл майрамына байланыштуу бардык мамлекеттер менен чек арасын 31 январга чейин жапкан. Коронавируска байланыштуу азыр ачыла элек. Кытайдан келүүчү азык түлүктөр боюнча биз да күчөтүү режимде иштей баштадык. Эми азык түлүк боюнча негизги милдетин баягыл текшерүү жагын биз керектүү кызматтарга тапшырабыз. Бул ветеринарный служба анан санэпидслужбаларга. Агай, ошо Кытай тарап границасын 2 февраль күнү ачат деп атпайбы, анан ал жак ачылса биз жакта эле өткөрөр эби ошондо жарандарды деле ошол Кытайдан келген ташылган ар кандай продукцияларды эми эт азыктарына башкасын. Эми чек ара ачылган болсо өтө берет. Пока пландаштырылып атат. Бүгүнкү күндө ошол 2-чи же 3-чү февралда ачылышын. Коңшу мамлекетте оор күч алгандан тарта Кытайдан Кыргызстанга келгендердин саны көбөйдү. Алсак 28-29 январь күндөрү эле Үрүмчүдөн Кытайга келген 42 адам чек арадан өткөн. Алардын 24-ү Кыргызстандын жарандары болсо, калган 18-и кытайлыктар. Тиешелүү мекемеден билдиришкендей, келгендердин баары медициналык кароодон өтүшкөн. Аларда оорунун белгилери табылбаса да, 6 студент өз ыктыяры менен Москва районундагы ооруканага, дагы 3 киши Сокулук районундагы бейтапканага жаткырылган. Калган 33 адам жашаган жеринен медициналык көзөмөлдөн өтүшү үчүн үйлөрүнө кое берилген. Расмий маалыматтарга ылайык, кечээ күнү эле санитардык карантиндик пункттардан 14445 киши текшерүүдөн өткөн.
Тышкы иштер министрлиги учурда Кытайда 607 кыргызстандык бар экенин билдирди. Алардын 18-и Ухань шаарында экен. Аба майдандар жабылганына байланыштуу алар өз мекенине келе албай калган. Учурда Кыргызстандын Кытайдагы элчилиги Ухань шаарынан жана Кытайдын башка аймактарындагы кыргыз жарандарын алып чыгып кетүүнүн жол-жоолорун караштырып жатыптыр. По линии Министерства иностранных дел. Тышкы иштер министрлиги тарабынандагы атайын ыкчам штаб түзүлдү. Учурда аларды алып келүү боюнча бардык варианттарды караштырып жатабыз. Кыргызстандын Кытайдагы элчилиги жана консулдуктары Кытайдагы кыргызстандыктардын кайрылууларын кабыл алып жатышат. Атайын байланыш линиясы, социалдык түйүндөрдө да тайпаларды ачтык. Ошондой эле Кытайдагы жарандардын Кыргызстанда жашаган жакындары ар кандай кеп кеңеш берип, ар кандай жардам көрсөтүүгө даяр экенин билдирип жатышат. Биз күндө элчилигибиз менен байланыштабыз. Биз айттык, кандай бир учурда акча каражат керек болсо, транспортка же дагы башка беремелерге керек болсо, биз даярбыз. Ал көмөктү да көрсөтүп, бияктан бюджет тарабынан. Анан атайын жанагы керек болсо, ошол бир маскалар керек болсо, рейстер менен дагы жөнөткөнгө даярбыз. Ошондой тапшырмалар дагы берилди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму акыркы 10 жылда ушуну менен 6-нчы жолу эл аралык маанидеги чукул кырдаалды жарыялады. Буга чейин Эбола жана Зика вирустары дүйнө элинин жүрөгүн үшүн алган. Эл аралык адистердин божомолу боюнча Кытайда пайда болгон коронавирус февраль айынын ортосунда гана басаңдайт. Кайыр Жайлобекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Коррупционеры Насырбек Алмаматовка байланыштуу иште карагана Бишкек шаардык сотунун судьялары катуу жазаланышы керек. Мындай сунушту башкы прокуратура киргизген. Бул тууралуу соттор кеңешинин басма сөз катчысы Назира Сагыналиева билдирген. Анын айтымында башкы көзөмөл орган ФМИД өкүлдөрүн катуу жазага тартуу боюнча сунушту тартип комиссиясына расмий түрдө жөнөткөн. Эске салсак, райондук сот автотранспортту каттоо жана айдоочулук көлүк берүү департаментинин Бишкек шаардык бөлүмүнүн мурдагы башчысы Насырбек Алмаматовту 12,5 жылга эркинен ажыраткан. Ал эми шаардык соттун 3 судьясы Адис Момналиев, Нурлан Кожомбердиев жана Алмаз Карыбеков бул өкүмдү жокко чыгарып, ага 3,300,000 айыппул салуу менен эркиндикке кое берген. Бирок жогорку сот бул иште карап, Октябрь райондук сотунун өкүмүн күчүндө калтырган. Ал арада Насырбек Алмаматов Кыргызстандан чыгып кетүүгө үлгүргөн. Жакында эле ага Интерпол аркылуу издөө жарыяланган. Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясына бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынан Бишкек шаардык сотунун 3 судьясына, баз жогоруда айтып кеткен Алмаматовдун ишин караган 3 судья, бул Момоналиев, Карабеков жана Кожомбердиевке карата катуу тартип жазасын колдонуу боюнча сунуштама келип түштү. Башкы прокуратура өзүнүн дооматында, өзүнүн сунушунда жазып атат, тартип жазанын эң катуу чарасын колдонуу боюнча деп сунуш менен кайрылатат да. Эми иликтөөнүн жыйынтыгында кандай болот? Аны бир гана тартип комиссиясы чечет. Кайсыл тартип жазасын колдонот, албетте азыр айтуу кыйын. Бирок эң жогорку баскычы тартип жазанын бул ошол мөөнөтүнө мурда эл ээн кызматынан бошотуу боюнча сунуш даярдап, Кыргыз Республикасынын президентине сунуштолуп эсептелет. Өлкөдөн чыгарылган миллиондордун чоо жайын иликтеген депутаттык комиссиянын кийинки отурумуна бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов чакырылды. Ошондой эле эл өкүлдөрүнүн ушул иш боюнча кесиптештери Алтынбек Сулайманов менен Дүйшөн Төрөкуловко да суроолору бар экен. Анткени алардын аттары журналисттик иликтөөдө аталган эле. Ал арада Азаттыктын жетекчилиги кабарчыларды алардын жакындарын коркутуп үркүтүүлөр болуп жатканын билдирди. Буга карабай иликтөө улантылууда дейт. Отурумдун жүрүшүнөн Акмарал Саватардын материалы. Түркияда киши колду болгон Айеркен Саймаэтинин ишмердигин иликтеген депутаттык комиссияга бул сапар дал ушул маркум берген материалдардын негизинде иликтөөлөрдү жасаган Азаттыктын Бишкектеги бюросунун жетекчилиги чакырылган. Отурум башталганда чечилүү органдардын өкүлдөрүнөн тышкары Матраимовтордун үй бүлөсүнүн жактоочулары да келип алганы суроо жаратты. Белгилүү болгондой, аталган үй бүлө учурда Азаттык Клооп Кейжи жана журналист Али Токтакунов менен соттошууда. Азаттыкты бизге секретарь чакырды. Матраимовдун өзүн чакырдыкпы же адвокаттарды чакырдыкпы биз? Кандай себеп менен бул жакка кат жөнөттүңүздөр? Катты Матраимовго жөнөттүңөрбү же адвокаттарына жөнөттүңөрбү? Мындай, бул боюнча булар тараптан Канат Азиздан келип бизге сунуш түшкөн, биз катышсак болобу деп. Бүгүн Азаттык келеткен суроо жооп кылып мындай маалымат алсак.
алсак болоду. Биз каршы болгон жокпуз. Бул сапар комиссия мүчөлөрү чакырылгандардын баарын азаттыктын жетекчиси маалымат берип бүткөнчө тышка чыгарышты. Айзада Касмалиева журналисттик иликтөөдө өлкөнүн бир топ мамлекеттик органдарындагы бири-бири менен чиеленишкен коррупциялык схемалар көрсөтүлгөнү тууралуу айтып, анын арты менен чет өлкөлүк ишкер миллиондогон мыйзамсыз акчаларды Кыргызстан аркылуу адалдап чыгарып турганын билдирди. Транзиттик товар Өзбекстанга өтөт деген негиз менен баа жетөлүгүн төлөбөй Кыргызстанга товар алып кирип, бирок ал товардын ири бөлүгүн Казакстан, Орусияга чыгарды. Андан тышкары бажыдагы коррупциянын негизинде өлкөгө кирип келаткан кымбат товардын аты өзгөртүлүп, арзан товар катары катталып турган. Мисалы, телефонду текстиль деп көрсөткөндө эле ушундай көрүнүштөр болуп түшкөн. Журналисттер бул иликтөөнү керп башына жана жакындарынын өмүрүнө коркунуч келип жатканына карабай, ушул учурда жасап жатышат, бул иштерди улантып жатышат. Урматтуу депутаттар, мындан аркы бул ишти аягына чыгаруу, адилет бир баа берүү, бийликтин күч түзүмдөрүнүн жана эң маанилүүсү сиздердин колуңуздарда. Суроо жооптордон кийин чечилүү мекемелердин өкүлдөрү да отурумга киргизилди. УКМКнын маалыматы боюнча 2011-2017 жылдар аралыгында Айеркен Саймаити, анын жубайы жана Саймаитиге таандык Абдрас фирмасы аркылуу Туркияга, Латвияга, Кытайга, Голландияга, Бириккен Араб Эмираттарына, Улуу Британияга 933 миллион долларга жакын каражат которулган. Алар ар кандай товарларды, кызматтарды, кыймылсыз мүлктөрдү сатып алууга деп көрсөтүлгөн. Мисалы, Улуу Британия менен Араб Эмираттарынан жер тилкесин алууга да документ бар экен. Бирок экинчи тараптан бул боюнча расмий жооптор келе элек. Депутаттарды эң көп кызыктырган дал ошол суммадагы акча Кыргызстандын бюджетине тиешеси барбы деген суроо болуп жатты. Журналисттик иликтөө үчүн документтерди берген Айеркен Саймаити, анын фирмасы эле өлкө казынасына 6 миллиард сомго жакын салык төлөбөй тиешелүү талаптарды буйта өткөнүн билдирген болчу. Иликтөөлөрдөн аныкталгандай, силер ошол чыгарылган акчаларды кандай акчалар деп атасыңар? Бул мамлекеттин акчасыбы? Ошол Саймайтинин которулугу которуп жаткан акчалары бул кандай түрдөгү акчалар? Мамлекеттин акчасыбы? Же болбосо өзүнүн бизнес ишкерлеринин акчасыбы? Же салык төлөнбөй калган? 700 миллион доллар казынадан урдалган деп иликтөөнүн эч бир жеринде айтылган эмес. Бул сабатсыз адамдардын гана бүтүмү болушу мүмкүн. 700 миллион доллар фин полиция, фин разведка айтып жаткандай бул Дордой, же болбосо Мадина, Кара суу базарларындагы ишкерлердики деп айтууда туура эмес биздин көз карашыбызда. Биз иликтөөдө ачык эле көрсөттүк, 700 миллион акча бул оштон которулган. Бишкектеги ишкерлер, мен жана дагы өзүмдүн кайрылымда белгилеп кеттим, нак акчасын ошол ошко көтөрүп барып банктан салдырат деген нерсе бул таптакыр мындай акылга сыйгыс нерсе. 700 миллиондун ири бөлүгүнө АКШда, Европада, Дубайда кымбат баада үйлөр жана жерлер алынган. Ал мүлк Хабибулла Абдыкадыр деген ишкердин үй бүлөсүнө таанды. Бул боюнча бизде айныксыз далилдер бар. Абдыкадырдын байышына кыргыз бажысындагы коррупция өлгө түзгөн. Журналисттер бизге айтып берди проблема мамлекеттик органдар. Анан бул акчаны кимден алган, кантип жүгүрткөндү биз укук органдарынан сурашыбыз керек. Эмнеге жаап жашырылган? Эмнеге буга чейин иликтенген эмес? Эмне себептен? Анан түз айтыш керек. Бюджетке тиешеси бар бул каражат. Мүмкүндө каржы полициясы, башкы прокуратура 5 миллиарддан ашуун салык төлөнгөн эмес, акча каражаттар чыгып кеткен себеп болгон дейт. То есть ошого 932 миллион доллардын ичинде ошо салыктар да бар деп белгилеп отурат. Биздин Кыргызстандын 70 миллион долларга жакын каражаты ошол Кыргызстандын каражаты болуп эсептелет. Эгерде ошо тиешеси, ошон үчүн биз ачык айкын айтышыбыз керек. Бул бюджетке тиешеси бар деп мен эсептейм. Тиешелүү органдардын өкүлдөрү тергөө иштери жүрүп жаткандыктан бир топ маалыматтарды ачыктай албай турганын билдиришти. Бирок иликтөөдө сөз болгон чет өлкөлөргө документтер жөнөтүлүптүр. Алардан жооптор келип калса, тергөөнүн жүрүшү да өзгөрүшү ыктымал. Иш аракеттер бул мөөнөттүн ичинде 4 айдын ичинде биздин кызматкерлер тарабынан абдан чоң жана оор иштер аткарылды. Бул башында айтып кеткендей, ар бир мыйзамдуу документтерди алыш үчүн бул жөн эле алып кеткен биз укугубуз да жок. Буга негиз керек. Ал негизди такташ үчүн кылмыш ишин козгоп, кылмыштын негизинде банктардан официалдуу түрдө соттун чечими менен документтерди алып, анын баарын изилдеп ошол убакыт кетти. Андан тышкары чет мамлекетке көптөгөн кагаздар жөнөтүлдү. Алардан жоопторду алдык.
Буга чейин да айттым, текстильный продукция бияка кирген деп. Ошо кимге кирген, кимдин дарегине кирген. Ал нерселердин баардыгы тийиштүү адамдар сурак алынды. Абдыкадыр бул тиешеси бар мышбы? Жок, ал кожоюн эмес деп, ал бул массалык маалымат каражаттарынан келген маалымат. Документ түрүндө андай байланыштар жок болот па? Бунун учредители ким болот ат ошондо? Бул учредителдер боюнча азыр жооп берип койсунчу балдар э? Абдыраз жоопкерчилиги чектелген коомунун учредителдери болгон 60% Айыркен Саймаити болгон. 40% Турдалиева Назия деген Катамжайыр Баткен облусунун Катамжайыр районунун тургуну болгон. Ошол жердеги базардын ээси иштеткен. Сиздер ошол менен мындай тергөө жүргүздүңүздөрбү ошол аял менен? Аял суралып, тиешелүү амалдар жүргүзүлгөн. Эми мына Айыркен Саймаити биздин мамлекетке 2,602,000,000 сом салык төлөш керек эле, туурабы? Бул эми өлүп калды. Бул эми төлөнбөйбү? Каяктан аласыңар? Кандай болот эми мунун тагдыры? Мамлекетке ким төлөйт? Бул боюнча тергөө жүрүп жатат, тергелип жатат. Эми бул өлдү да, эми муну ким төлөйт? Ошондой эле талкуунун жүрүшүндө комиссиянын кийинки отурумуна бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовду, депутаттар Алтынбек Сулайманов менен Дүйшөн Төрөкуловду да чакыруу демилгеси көтөрүлүп колдоо тапты. Анткени азаттыктын иликтөөлөрүндө алардын да аттары айтылып, Райым Матраимовдун дарегине көп сындар болгон. Акмарал Сабатар, Нурбек Каппаров, НТС. Азаттыктын журналисттик иликтөөсүндө коррупциялык схемалар тууралуу маалымат берген чек ара кызматынын подполковниги Талгат Аланов боюнча ишти коопсуздук кеңешинин катчылыгы көзөмөлүнө алды. Бул тууралуу президенттин аппаратынан билдиришти. Аскерий прокуратурасына офицердин кайрылуусу боюнча тергөө ыкчам тобун түзүү сунушталды. Анын курамына УКМКнын кызматкерлери тартылышы керек. Кечээ коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев подполковник Талгат Алановду кабыл алган. Андан алынган материалдар аскерий прокуратурасына жөнөтүлдү. Буга чейин Талгат Аланов президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуу уюштурууну суранган. Ал чек арадагы коррупциялык схемаларды ачыктап, аткаминерлер ай сайын ар бир өткөрмө бекетинен 200,000 сомдон аларын айткан эле. Пара менен кезектеги сот аткаруу чыгармалды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери тарабынан колго түшүрүлгөн адам Чүй областынын Аламдүн району боюнча иштеп жүргөн 38 жаштагы сот аткаруучу жол кырсыгы боюнча козголгон ишти токтотуп берем деп акча талап кылганы айтылууда. Аталган факты опузалап пара алуу беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирликтүү реестрине катталды. Ал эми кармалган жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Былтыр мамлекеттик мүлктү ижарага берүүдөн түшкөн киреше мурдагы жылдарга салыштырмалуу көп болду. Анткени электрондук аукцион ишке киргизилген. Алсак 2 жыл мурда мамлекеттик мүлктү ижарага берүүдөн түшкөн киреше 100,000,000 сомго жетпесе, өткөн жылы бул сумма биринчи жолу 191,000,000 сомду түзгөн. Бул тууралуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун төрагасы Жылдызбек Исакулов президент Сооронбай Жээнбековго системаны санариптештирүү боюнча маалымат берип жатканда белгилүү болду. Жылдызбек Исакулов мамлекеттик мүлктү башкаруу системасын реформалоо максатында объекттерди ижарага берүү, андан ары сатуу менен алектене турган аукциондук борбор мамлекеттик мекемеси ачылганын айтты. Бул ар бир жарандын аукционго онлайн режимде катышуусуна мүмкүнчүлүк берет экен. Президент Сооронбай Жээнбеков алдыңкы санариптик технологияларды киргизүү жолу менен бул жааттагы башкаруунун ачык айкындуулугун жана натыйжалуулугун жогорулатуу артыкчылыктуу багыт болушу керектигин белгиледи. Үч ай ичинде эле 10 жакын жоокер каза тапты. Акыркы окуя кечээ Бишкектеги 702 аскер бөлүгүндө катталып, 19 жаштагы жигит өз жанын кыйганы кабарланды. Бирок маркумдун туугандары анын бул кадамга барышына улуулар тарабынан жасалган үстөмдүк уставтык эмес мамилелер себеп болушу мүмкүн деп шек санашууда. Ал эми ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскердик кызматы муну четке кагууда. Азырынча жоокердин өлүмүнүн так себеби аныктала элек. 40 жашында өмүрү кыйылган жоокердин туугандары акыйкат иликтөөнү талап кылышууда.
19 жаштагы Дайыр Бишкектеги дал ушул 702 бөлүктө аскердик милетин өтөп жүргөн. Ал былтыр сентябрда чакыртылып, кызмат өтөө мөөнөтүнүн бүтөрүнө дагы жарым жылдай калган. Бирок ага жетпей эле аскердик бөлүктөн сөөгө чыкты. Ички иштер министрлигинин ички коопсуздук аскер кызматы Дайыр өзүнүн бут кийиминин боосуна асынып алганын кабарлады. Каргашалуу окуя кечээ күндүзгү саат 3:44 чамасында болгон. Жоокердин асылып турганын чогуу кызмат өтөгөн башка жигиттер көрүп калып, мойнундагы сыйртмактан бошотушкан. Бирок өмүрүн сактоо кеч болуп калган. Маркумдун жакындары Дайыр өз жанын кыйды деген маалыматтарга ишенбей турганын айтышууда. Анткени ал аскерге өз каалоосу менен келип, офицер болууну кыялданчу. Войсковой часта күндүз ошо жерде айланган бир 30-40 жакын офицер жүрөт. Ар бир жарым саат сайын вышкадан текшерип туруш керек солдат дегендейчи. Халаттын атына чейин эч ким карабаса бардак да. Матинкенин боосу дейт, бирок өзүнүн боосу өзүндө эле жүрөт. Биз түндө эле кирип чыкканбыз. Жакта совсем башка боо да. Маркумдун туугандарынын белгилешинче, Дайыр жакындарынан эч нерсени жашырчу эмес. Таекесинин айтымында ал ата энеси менен күнүгө телефон аркылуу сүйлөшүп турчу. Ал эмес үйүндөгүлөр буга ылайыкташып алган. Апасы уулунун ойгонгон маалында туруп, уктаган маалында жатчу экен. Үйүндөгүлөр менен сүйлөшүү учурунда бир да жолу арызданбаптыр. Кызмат учурунда кыйынчылыктар болгонун, башкалар менен тил табыша албай жатканы боюнча эч нерсе угушпаптыр. Аскердеги кызматына нааразы эмес, тескерисинче сыймыктанчу дешет. Жакшы болду. Дайырдын туугандары аны акыркы жолу аскерге узатып жатканда көрүшкөн. Эми үйгө табытта алып кетишти. Бүгүн түшкү саат 12:00 жакындары жоокердин денесин моргтон чыгарышты. Кечээ күнү саат 15:45 частьтын территориясынан асынып алган эмес табылган. И ошол боюнча маалымат жеткирилген аскер прокуратурасына, маалымат жеткирилген ички иликтөө кызматына, ички иштер министрлигине. Ошол боюнча РППГ катталды бул. Аскер бөлүгүнүн жетекчилиги Дайыр өлөр алдында кат жазып кеткенин билдирген. Анда ал апасы менен атасынан өзүнүн мекен алдындагы милдетин аткара албагандыгы үчүн кечирим сураган. Туугандары жоокердин кызматын өтөп бүтөрүнө 6 ай калганда өз өмүрүнө кол салгандыгына күмөн санашууда. Айтымдарында аны кимдир бирөө катуу сабап изин жашырыш үчүн асынып алды деп коюулары мүмкүн. Анын эми документти кагаздарын баары ушу прокуратурада азыр. Эми полностью ушу юридический оценканы ушу прокуратура берсе керек. Анан биз өзүбүз комитеттен атайын барып өзүбүздүн да собственно расследование деп коебуз ушул маселени. Мен ушу азыр выезд элем. Ошол боюнча барып полностью ушу ар бир жоокерге кезигип, ар бир ушу аскер жетекчиликтерге кезигип кандайча ушундай туура эмес нерселер болуп кеткендиги жөнүндө өзүм терең текшерүүнү баштайм. Жоокердин өлүмү аскер бөлүктөрүндөгү алгачкы окуя эмес. Биринчи июль күнү Алай районундагы аскер бөлүктө келишимдик негизде кызмат өтөп жаткан жоокер каза болгон. Ал эми ноябрда жазаларды аткаруу кызматынын кайтаруу боюнча департаменттин Чүй областындагы бөлүгүндө кызмат өтөгөн аскер кызматкери лампочка алмаштырып жаткан малда ток урунуп көз жумган. Эртеси эле ушул бөлүктүн 19 жаштагы жоокери өзүн жаман сезип эс учун жоготкон. Ошону менен өзүнө келе албай көз жумган. Маалыматтар боюнча анын жүрөгү кармап калган. 13 ноябрда болсо Койташтагы аскер бөлүгүндө майор даражасындагы офицердин сөөгү ал жашаган жатаканада табылган. Ортодон бир ай өтпөй Ош облусундагы Мада айылында келишимдик негизде кызмат өтөп жаткан жоокер каза тапкан. 27 ноябрда Майлуу Суу шаарындагы аскер бөлүгүндө да кызматка чакырылган жоокер көз жумган. Ал 23 жашта болгон. 4 декабрда болсо Ош облусунун Гүлчү айылындагы аскер бөлүктүн жоокери ток курунган. Ал жогорку чыңалуудагы электр линиясынын алдынан өтүп баратканда аркасында асынып келе жаткан рациянын антеннасы токту тартып алган. Ооруканада сөтүлгөн жардамга карабастан каза болгон. Эрмегат Токуров, Кубат Куанычбек уулу, Александр Симонов, НТС. Бишкекте авариянын кесепетинен куралдуу күчтөрдүн аскер кызматкери каза болгон. Адам өлүмү менен коштолгон кырсык бүгүн эртең менен Борбор калаадагы 12-чи кичи районунда катталган. Ауди менен Лексус үлгүсүндөгү унаалардын кагылышуусунан жабыркаган экинчи айдоочу учурда ооруканада. Абалы канааттандыралык экени айтылууда. Авариянын кесепетинен Ауди машинасынын ичинде бара жаткан аскер кызматкеринин 4 жаштагы кызы да жаракат алган. Теманы Дастан Жолдошов улантат. Бүгүн эртең менен Бишкектеги 12-чи кичи районундагы Нуркамал менен Айтиев көчөлөрүнүн кесилишинде эки унаанын катышуусундагы авария катталган. Катуу ылдамдыкта келе жаткан кара түстөгү Lexus менен кызыл түстөгү Audi кагылышып, жыйынтыгында машиналар жараксыз абалга келген. Авариянын кесепетинен эки унаанын тең айдоочусу жабыркап, алар ооруканага жеткирилген. Кырсык эртең менен саат 8:00 чамасында дал ушул жерде катталган. Эки машина урунгандан кийин эле тегерек четте тургандар чуркап келип, айдоочуларына жардам көрсөтө баштаган. Күбөлөрдүн айтымында айдоочулардан сырткары машинанын ичинде кичинекей кыз да болуп.
чыксам уже биякта адамдар жардамдашып тур, водительгеч, кызы бар экен, кызын бере жалып эле атканан сороп тур. Байкени жаткырдык атайын турба кылас скорый келгенче деп. Скорыйга чалдык. Башында албай аткан, бирок бат эле келди скорый. Мен карасам байкенин чекеси жарылып тур. Эски машинада неме жок да, айырбакчы. Чекесинен аябай көп кан кеткен бетинечи. Мен кайра ооско чуркап барып эле салфетка алдым 2-3. Бетин сүрттүм. Бетин сүрткөндөн кийин эле павильондо дагы эки эле адам болчу. Аякта караш керек болуп калып. Скорый келерге жакын кайра жумушту улантырдым да. Окуянын күбөлөрүнүн айтымында Lexus'тун айдоочусу кырсык болгондон кийин унаадан чыгып белгисиз тарапка кетип калган. Бирок кийинчерээк эки айдоочу тең Бишкек шаарындагы травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилгени белгилүү болду. Ал эми аудио үлгүсүндө бара жатып кырсыктаган секелек үчүнчү балдар ооруканасына жеткирилип, азыр абалы турукту экен. Эки унаанын кагылышуусунан дал ошол аудинин 40 жаштагы айдоочусу өзүнө келбей каза болуп калды. Ал куралдуу күчтөрүндө аскер кызматкери болуп иштечү. Скорый менен эки жаран келип түшкөн. Бирөөсү 40 жашта, тяжелый көкүрөктүн катуу урулушу, мээнин жана көкүрөктүн катуу урулушу жана бизде разрыв внутренних органов деп коет, өпкөсүнүн боорунун анан көк боорунун жарылышы менен бир жарым саатка чейин операция жолу менен жардам бердик, бирок баягы травмасы несовместимый жизнь деп ошого байланыштуу орунду сактаганга болбой калды. Ал эми кырсыкка аралашкан Lexus үлгүсүндөгү экинчи унаанын айдоочусунун абалы учурда канааттандыраарлык экен. Анын баш мээси чайкалып, көкүрөк сөөгү жабыркаган. Учурда бул кырсык боюнча күнөөлүүлөрдү аныктоо үчүн териштирүү иштери башталды. Тийиштүү экспертизалар дайындалды. Ал эми унаалар болсо айып аянтчасына жеткирилген. Эртең мененки 7:30 чамасында 12-чи кичи районунун Нуркамал Атиева көчөлөрүнүн кесилишинде эки автоунаанын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Тагыраагы айдоочулар Audi үлгүсүндөгү RX Lexus үлгүсүндөгү эки автоунаа кагышып, натыйжасында 3 адам 4-чү ооруканага жеткирилген. Учурда бул жол кырсыгы тууралуу кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейсине катталып, азыркы тапта тергөө иштери жүрүп жатат. Жыл башынан бери Бишкек шаары боюнча эле 153 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 5 адам каза таап, 113 киши ар кандай жаракаттарды алган. Ал эми былтыр Ордо калада катталган авариядан улам 75 киши набыт болгон. Дастан Жолдошев, Самат Телетахонов, НТС. Таласта жаңы табылган 9 балбалташ маданий тарыхый мурастар тизмесине киргизилди. Учурда өлкө боюнча аларды каттоо иштери улантылууда. Жакын арада тарыхчылар Ысык Көл жана Нарын областарындагы балбалташтарды эсептөөгө түшөт. 2 жылдан бери каттоого алынгандардын саны 300 жетти. Кыргызстан боюнча алар 600 чукул экен. Маданият министрлиги өлкөдөгү бардык балбалташтар боюнча бирдиктүү каталог түзүүнү сунуштап жатат. Бабалардан калган балбалташтар тууралуу Тынчтыкбек Кенжебек уулу айтып берет. Эгер тарых музейинин күн чыгыш тарабына бассаңыз, мына ушундай кас катар тизилген 40 ашуун балбалташтарды кезиктирсеңиз болот. Эгер таштын бетине көңүл буруп карасаңыз, адамдын оң колуна чөйчөк кармап, сол колуна канжар кармаган сөлөкөтүн көрсөңүз болот. Бул эстеликтерди айрымдары таш айкелдери десе, кээ бирлери жөнөкөй эле жумуру таш деп эсептешет. Бул балбалташтардын көпчүлүгү Ысык Көл жана Чүй областарынан алынып келинген. Кыргызстан боюнча жалпы саны 600 жетет. Алардын 237 эле Чүй, 56 Талас өрөөнүндө жайгашкан. Борбор Азия талааларында кеңири жайылган орто кылымдарга таандык балбалташтар жалпы түрк тилдүү элдердин тарыхын баяндоочу табылгыс эстелик. Ал ошол мезгилдеги ата бабаларыбыздын антропологиялык түзүлүшү, кийген кийими, колдонгон куралы жана ишеними тууралуу маалыматтарды берет. Бирок өлкө эгемендүүлүгүн алгандан бери балбалташтарга кайдыгерлик мамиле жасалып келет, дейт окумуштуулар. Жергиликтүү Тунук айылынын тургундары эски көрүктөндөрдү казып, мына момуну алып аткан жеринен биз үстөн чыгып калдык. Жана муну биз тарых музейине алып келип, тигилерге тийиштүү кагазын толтуруп айыл өкмөттү эскерттик. Мына момундай кылып атат. Ушундай момундай тарыхый эстеликтерге кичин аяр мамиле кылсаңар деп. Ошондуктан мына ушуну жергиликтүү эл Сусамырдагы Париж жанакы отурумдуу жанакы эс алуучу жерден жанынан анчалык жердеги көрүктөндү табылып көрүктөнгө эмес эскер аземне орнотулган жерден таап.
Халк арасында балбал эстериктери тууралуу түшүнүктөр ар кандай. Көпчүлүгү калмакташ деп жаңылыш пикирде жүрүшөт дейт окумуштуулар. Айрымдары бул тарыхый баалуктарга такыр эле көңүл бурушпайт. Түрк каганат мезгилиндеги атактуу ак сөөк уруу башчыларынын элесине арнап тургузулган тектүү адамдар турулган скульптуралык эстелик. Ошого байланышкан ырым-жырымдары, мисалы көрө чөйчөк деген керек болсо курал-жарактары менен, кийимдери менен, сөйкөсү менен коёт. 2018 жылдан тарта Маданият министрлигинин демилгеси менен Кыргызстан боюнча балбал таштардын санын аныктоо жана тизмегин түзүү иштери башталган. Анын негизинде былтыр Таластан 9 эстелик табылган. Кылмыш жаза кодексинде эң негизги вандализм статьясы бар. Ошол тараптан кетет. Экинчи азыркы жаңы чыккан кодекстерде де бул ушул тарыхый маданий мурастарга кайдыгер мамиле жасагандыгы боюнча атайын жоопкерчиликтер көрсөтүлгөн. Штраф салынуу жолдору менен жана алардын ордун толтуруу жолдору менен айыппулдар көрсөтүлгөн. Ошонун үстүндө ошол учурда кармап, ошол учурда жоопкерчиликке тартууга барлык мыйзамдар жол берет. Министрликтен кабарлашкандай, балбал таштардын тизмегин түзүү иши эми Нарын жана Ысык Көл областтарында жүргүзүлөт. Андыктан жарандарды каралбай калган же кимдир бирөөлөр жеке менчик катары пайдаланып жүргөн балбал таштар тууралуу маалыматы болсо бөлүшүүгө чакырат. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Урмат Мамбеталиев, НТС. Азия Молы соода жана оюн зоок борбору 15 миллионунчу кардарды аныктады. Ал Бишкек шаарынын тургуну Эльмира Ормошова болуп табылды. Соода борбордун жетекчилиги 15 миллионунчу болуп кирген кардарга ар кандай кийим кечек, техника жана аксессуарды сатып алуу үчүн 15 сертификат тапшырды. Белектердин ээси бул жаңылык күтүүсүз болгонун айтып, кубанычы менен тең бөлүштү. 3 жыл мурда 31 августта ачылган соода борбордун администрациясы ар бир келген адамды 3D сканердин жардамы менен каттоого алып турган. Бул убакыт аралыгында Азия Мол борбору кардарларды соода кылуучу жай катары гана эмес, оюн зоок борбору менен өзүнө тарталды. Айым эле Азия Молго келип турабыз. Балдарды ойнотуп кетем. Үпкө эле келаткам, балдарды ойнотконду. Түшүнгөн жокмун эчтекени деле эмне болуп кетти деп эле. Аябай кубанычтамын. Мындай болот деп ойлогон эмесмин. Биз бүгүн 15 миллионунчу кардарыбызды аныктадык. Чынында бул абдан маанилүү ири иш чара болду. Администрациянын атынан Азия Мол соода борборуна 2 жыл ичинде баш баккан ар бир адамга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул убакыт аралыгында кардарлар бизди жалгыз гана соода кылуу үчүн эмес, оюн зоок борбору катары да тандап жатышты. Азия Мол шаар үчүн, өлкө үчүн. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Алдыдагы дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Саламатта туруңуздар. Thank you.